Көлдөн келген аксакалдар, Ой. О, келдиңиздер эми. Мырзабек акебиз өзү баш болуп. Салам алейкум, аксакалдар. Мына ушул эки Улак чыгып баратат го. Изгалтыр бул Чыкты дүйнөдө улак. деген биздин балбандар келди. Бир кол чаап Калыстын неберелери чаап жүрөт эми. Такымында баратат улак. Келиңиздер эми, жакын жакын келиңиздер. Мына микрофонду узатып койгулачы. Сейдалы балбан жетелеп баратат го. Ана. Бул аксакалга бердиң эле, бул нарк. Келатат, келатат. Ой, ой. О, бөлпен. Урматтуу туугандар. Алла Таала Ой, ой, жүздү ой, берсең, ой, ой. миңди берем деген ушу Асылбайга Достор, бул жүз жактан бергенде экрандан миң балким кошуп берсин. мындай эле Мына жөнөкөй эле жакында көрүнүп аткандыр. дагы өзүнүн айдында чогулак Биздин жаныбыздан өтүп кетти азыр улакчы. Мынчалык болбосо дагы мындан бир азыраак Өтө эле аз сүрдүү болду. башкача. Өтө Ой, о! Ушул үй Улак түштүбү? Дайым Улак түштү. денсаулыктары жакшы болсун, үйлөрүндүн Ал кезде бир балбан бирге жүргөн дос жары бир жак шыйрагынан кармап тартып барып түшүрүп алды окшойт. Туугандары аман болсун. Алладан кандай жакшы Жок. тилек кылып, Жана мына кайталоо кылып көрсөтүп атат. Кызыл формачан балбан. Алла кабыл кылсын. Бир шыйрагы менен кармап туруп адаштырып бирдиңе. кайра кое берген экен. Майли, оби. Азыр эми Алла калыстардын тилегин кабыл кылсын. Аллаху акбар. Болсун. Ушундай Демек, тойлордон бере берсин. Аксакалдарды калыс сыйласа, балбандык эсеп болгон дайым экен. бала чакасын Алла Таалам Мынакей. өмүрүн узун кылсын. Ушундай элди сыйласын. Ушу элиме мен эмне айтам? Борбордук Элиме тербунан рахмат беттеп айтам. баратат. Элдерим ушундай тойлорду кылсын, а. Баардыгыңарга ден соолук, өмүр. Ойноп күлүп жүрө бергиле. Мырзабек аке, Калыс эсепке сиздин алды. батаңыз менен келди мына Калыс балбандын Бештайдын салымын. балбандары, байгенин Борбордук ээлери трибунага келди көрдүңөрбү? азыр. Кандай сонун ак жолтойсуңар. Алып баруучу тааныштырып атат, достор. Ким таштады? Алдындагы атты кошо айтат. Калыс балбан кимдин уулу? Каракулжа. Эй, токтогулачы эми, угуп алалы. Кимдин уулу? Каракулжадан калыс балбан. Токондун уулу, Алтын күрөк аймагы, такымдагы тулпардын ээси Мырзабек аксакалдын Барон деген Ойбой, достор, Баронго чыккан экен. Кол чаап койгула. Мырзабек Мырзабек акенин абанын Барон батасынан аргымагына. Өзүрлүү болду, Кудай буюрса. Насип кылган экен. 3, 4, 5. Мырзабек Мынакей. агамыздын, Мырзабек аксакалдын Барону Беш салымды бирдейинен берип атат. Салымда Мырзабек аксакалдын Барон аргымагы Беш экен, достор, торпок бул менен көк мына аргымак. жакшынакай Мына аксакалды кошо көрсөтүп атат бизге жанында. Акыбети Кара тебетей кайтарылды ичен. эми. Сенин алдыңда. Мынакей, куттуктайбыз. Куттуктайбыз. Мына, достор, акыркы салымдан андан мурунку салымды салган балбан Калыс балбан бул жолу Баронду минген экен. Калыс, ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Салым кут болсун. Болсун, ака, болсун. Рахмат. Сен сага канча салым сорун берди ошондо, беш ооба? Беш тай. Беш тай. Ооба. Баракелде. Беш тайга ушу Мырзабек аксакалдын Барон деген аты менен Жаныбар бардым. Барон менен. Калыс, сен Баронду биринчи миндиң окшойт же буга чейин мингенсиңби? Жок, бүгүн биринчи миндим. Улак жөнүндө, Калыс? Улак өтө жакшы сайып берди. Асылбай акага Алла ыраазы болсун. Бул тарых го дейм, а? Бул тарых болду, ака. Кудай кааласа, адамдар кийин көрүп ыраазы болот да. Эми мындай Орто Азияда чоң улактар болуп, ошолордун бири алдыңкы улактары болду. Жакшы болду. Асылбай акага Алла ыраазы болсун, үйүнө тынччылык, аманчылык. Ушунча палбандын батасы түз тийсин, ака. Сизге дагы ишиңизге ийгилик. Баракелде. Эми мондай чоң аламан улакта эми салым салган арман го ар бир балбандын. Ооба. Ушу эптеп бир салым салсак болот эле деп аракет кылып жүрүп, Барон менен бир салым салдым беш тайга. Баракелде. Ошо, ака. Жакшы Баракелде. болду улак. Өтө ыраазы болуп кетишти. Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан, Кыргызстан болуп чоң улак болду. Башында бир эки салымдан кийин ортодо 1,5 саат бир дымгандай болуп кетти улак, а? Ооба. Анан кийин эле анан шыр-шыр кете баштады. Мында така оор окшойт, 60. Кийин жеңилирээк. Өзү канча теке чабылды алмашып алмашып? Үчпү төрт теке чабылды. Төрт теке. Салмактары кандай экен? Ошо эң чоңу ошо 60ка жакын экен. 50-60тын ортосунда. 50-60тын ортосу. Андан кийинки азыркы акыркы така бир 45-50тин ортосу го. 50 менен 40тын ортосу. Баракелде. Жакшы улак болду, ака. Эл ыраазы болду. Ушу менен эми орозого кирип кетебиз. Кудай буюрса. 9унда чоң улак бар. Мен бүгүн башкача кызмат кылып, ичинде нар жакта болуп калдым. Мен биякта силерге көрүндү да, элдин кандай маанайда жүргөнү. Ооба, ушу Мырзабек абага да рахмат, баронду минип таптап жүрөт. Баракелде, калыс, куттуктайм, ийгилик. Мынакей, достор, барон. Кеттик, улантабыз анда. Мына, достор, мен жана комментарийде айтып өттүм го, барондун ээси абам кара тебетейчен сакалчанын жанына келиптир калысты куттуктап деп. Мына ошол абам ушул. Аба, бүгүнкү улак кандай болду? Бүгүнкү улак өтө зор болду. Кыскасы, Асылбек дагы ошо тилеген тилегине жетип, көздөгөн максатына жетип, ушинтип кыргыздын атын чыгарып, наркын чыгарып, салтын чыгарып, жакшынакай болуп, ушу тилеген тилегине жетип жүрө берсин. Алла Таала эмне каалаган болсо, ошону берсин, кудай кааласа. Эми улак жөнүндө, улак ушунчалык ширин, ушунчалык даамдуу, салты, наркы аябай жогору болду. Баракелде. Мындан кийин ушундай улактар боло берсин кыргыздарда, кыргыздын ынтымагы, биримдиги чыңала берсин, дайым ушу биздин Кыргызстаныбыз гүлдөй берсин. Айтканыңыз келсин. Рахмат. Баракелде, аба. Жана биякта бир күйөрманыбыз айтып калды, мындай улакты бай бербейт, март берет депчи. Ал туура эле, ал бир нерсе деп айтышка, кошумча кылганга да туура болбой калат. Дайым ошо туура айтып атат, март адам берет. Эми мисалы, азыр биздин кыргыздарда ушунчалык баардыгыбыз эле тең эле болуп калдык, эч бир нерсеси жок, баары эле тең, тоодогу жашагандар деле, шаарда жашагандар деле. Шүгүрчүлүк тең. Бир бирдей эле болуп калды. Наоборот, шаардагы элге караганда тоодогу элдер жакшы жашап атат. Бирок эми баягы ынсап деген ынсап, бул көз тойбойт, билебиз. Ушу көздүн ынсабын этият кылышыбыз керек. Баракелде. Баарыбыз ынсаптуу болушубуз керек. Туура айттыңыз. Эми мына силерге дагы ушу кааларым, баардык нерсени сен эми кыргыздын атын чыгарып, даңкын чыгарып, ушинтип элге жайып, мынабу деген нерсе чоң нерсе, дайым жарыя кылып, ар кандай кылып жүрөсүң, сага да чоң рахмат. Уулдан урмат көр, кыздан кызмат көрүп, жакшынакай болуп, ушу тилеген тилегиңе жетип, Алла Таалам колдоп, кудур жүрө берсин, амин. Амин, аба, батаңыз кабыл болсун, чоң рахмат.